Онколог дәрігерлер троллейбусқа түшкен ар бир жүргінчігі гүлгін түсті лентаны тағып жатышты. Бұл лента сүт безінен рак орусына қаршы күрештің символы. Анымының қошы бұл дарт туралу малымат қаттарда таратылды. Анда оруының алдын алу ережелері жазылған. Жүргінчілер троллейбусқа түшуіменен емчек рагын алдын алу бойынша керекту малыматтарды алып, жол жүру уақытысын пайдалу өткөрішті. Тура да жынаға айлда жүрген көп балалу жаш келіндер көп тілі уақытысы жоқ та, қарағанға че. Ана сілер үшінде акция өткөрсеңер, аларды да түшінігі денгелі өсіп, жақшы өзің қарап. Демет қалып та. Көп учурда баягы турмуштун агымы менен жүрө берип, ден соолукка карабай кетебиз. Ошентпестен бул жаш кыздардан баштап улгайган адамдарга чейин өзүнүн ден соолугун жакшы карасын, эл үчүн кам көрүп, энелер үчүн, эжелер үчүн кам көрүп атканыңарга. Анан баарыбыз ден соолукта бололу. Кыргызстанда сүт безинен рак илдети өлүмгө дуушар кылуу деңгээли боюнча алдыда турган оору. Ошондуктан бул дартты дарылоону эмес, алдын алууну адатка айландыруу дарыгерлердин негизги максаты. Рак оорусу ушундай коркунучту да биринчи экинчи стадияда ал таптакыр билинбейт. Ар бир айым ушу өзүнө ден соолугуна сак болуш керек, эрте дартты аныкташ керек. Дарыгерлер ар бир аялга кеп кеңештерин берди. 40 жашка чейинки аялдар жылына бир жолу дарыгердин клиникалык текшерүүсүнөн өтүп турушу керек экен. Ал эми 40 жаштан кийин 2 жолу. Мамограф аппаратында ушундай эң кичинекей кезинде, ушу күрүчтөй кезинде аныктаса мамограф аппаратында болот. Ошон үчүн 40тан ашкан айымда, 40 жаштан ашкан айымдар 2 жылда бир жолу келип ушу аппаратка түшүшү керек да. Мунугу шишиктерди эгер дайым 3-4 жылда бир жолу келсе, ошондо маммограф аппаратынан көрүшү мүмкүн. А мунугу уже бул шишиктер бул айым таптакыр ушул врачка кайрылып, ушул ден соолугун аныктаган эмес да, ушундай шишиктерде азыр онкология борборуна ушундай кезинде келишет. Акцияны улуттук онкологиялык жана маммологиялык борбордун дарыгерлери уюштурган. Кыргызстанда 2016 жылы ичинде 613 аял сүт безинен рагына кабылганы катталган. Алардын ичинен 40% өтүшүп кеткен стадияларында кездешкен. Актылек Гүлжигит кызы, Тимур Садыгалиев, Коомдук 1-канал.